Кийинки сөз Таштанбеков Акбөкөн дүкөнү иште. Рахмат. Биринчиден, азыр жакшылап ушу бюджет боюнча уктум. Бюджет аябай сүйүндүрөт. Бюджеттин аябай жакшы алып келген. Андан тышкары Акылбек Сембекович, командаңыз Акылбек Сембекович, бир мүнөт көңүл буруп коюңуз. Бюджетиңиз аябай кооз сонун. Командаңыз да сулуу, көздү сүйүнтө тургандай, бир гана кемчилик бар экен, кыздар азыраак болуп атат. Ушу командаңарга кичине кыздардан кичине аралаштырып мындай көбүрөөк кыздардан алыш керек окшойт, а кемчиликке, мэрге, бардык жагынан. Экинчи суроом, жана карадым, Ташиев мырза, илгери бир Кыргызстандын бир Кыргызстандын болгон бюджетин эле ушу киши эле толтурган экен. Анан суроо болуп атат. Бул киши криминал менен да баары менен күрөшүп атат. Биз мамлекет бул кишинин семьясын кайтарганга бир кандайдыр чаралар көрүлүп атабы? Бул киши өзүн ойлобой эле баарын жакшы эле көрүшүп атат. Жок, урматтуу Садыр Нургожоевич атайын өзгөчө көңүл буга бөлүнүп атат. Камчыбек Кыдыршаевичтин өзүнө дагы, үй бүлөсүнө дагы биз бир да кыл чачын жерге түшүргөнгө мүмкүнчүлүк бербейбиз эч кимге. Мен ошол үчүн суранарым, потому что бул киши өзү сурабайт силерден. Биз өзүбүз кайтарышыбыз керек, өзүн да, семьясын да эмне үчүн дегенде мына результатты көрүп атабыз. Экинчиси, мынау мен Минфинге кайрылат элем, бизде бир Нижняя Серафимовка, Верхняя Серафимовкада бир жол бар эле. АТР болуп атканда ушул ысык ата айыл өкмөтү талаада калып калды да, жол жок, айланып барышат. Былтыр мурдагы жылы бөлүнгөн экен бир анчамынча акча. Быйыл ушул мүмкүнчүлүк болсо бир жок дегенде жанагындай жер иштерине бир 10 миллион бөлүп берип койсоңор аябай сонун болот эле да. Анан ички верхний ичке суу деген 1,5 км бир айылга, ушуга бир кичине бир акча бөлүп берсеңер жакшы болот эле. Анан мен деле мындай турбай баягыл элге жакыныраак турган жерден мен да аракет кылып атам силерге жардам бергенге. Мына азыр тиги каналдардын ээсин таппай азыр өзүм мойнума алдым бир 50 км каналды тазалаганга. Мына жакында больницаны бүтүрүп атам, министр барып келди, бирок мен дневник таштап кетсем ошол жерге мага баа коюбай кетиптирсиз. Анан 5 мектепти мойнума алып атам, өзүм эсебимен ремонтун жумушчулардын акчасын төлөп берем депчи. Ошого анан 2 детсадты мойнума алат элем, жумушчулардын акчасын төлөп берем. Ошого Ивановка менен Люксембургда 2 детсадка 5 миллиондон материалга эле берип койсоңор, калган иштерин полный менен бүтүрүп берет элем. Анан ысык эме Сынташ айыл өкмөтүндө бир мектеп бар, ошого да бир 3-4 миллион мына губернатор болсо да фондунан бөлүп койсо, калган полный менен өзүм бүтүрүп берет элем. Ушу жардамым ушул болсун. Так, рахмат, Ысык Ата районуна аябай жардам бердиңер, иштедиңер.